Ассалам алейкум, Талас тургундары! Дагы бир участок сатыкка чыгып жатат. 12 сотых, чоң фундаменти менен. Фундаменттин размери 13гө 9, туугандар. Бийиктиги 1 метрден дагы ашыгыраак, 1 метр 20 сантиметр куюлган. Ушул чоң фундаменти менен 12 сотых участок сатылып жатат. Дарегин айтып берейин. Дареги, туугандар, жаңы роддомго кайрылганда эле экинчи көчө, Калинин көчөсү. Калинин көчөсүнөн күн батышка кайрылганда эле мынакей ушул экинчи участок, туугандар. Жаңы роддом көрүнүп турат жолдун боюнда мынакей. Мына, туугандар, ушул участок абдан ыңгайлуу. Ким алса дагы, караңыздар, фундаменттин бийигин караңыздар, туугандар. Абдан муда кылып салынган, өздөрү үчүн салган, ичиндеги грунту дагы толтурулган. Фундаменттин эч кандай бир, караңыздар, кеп жок, сонун салынган фундаментин көрүп атасыздар. Границаларды дагы мынакей белгилеп берейин. Бул жагы, арт жагы ушул жака чейин, нары тамга чейин, күн батыш жагы. Бул жагы дагы кызык, туугандар, 8 метр. Ушул забордон 8 метр бияка дагы берген экен. Нары жолду көздөй дагы участок ушул территорияга карайт. Бул жагындагы под бизнеске магазин салса, аптека салса, өзүңүздөр каалагандай ушул жагын под бизнеске пайдалансаңыздар дагы мүмкүнчүлүктөрү бар. Мына, туугандар, мен сиздерге колуман келишинче кеңири маалыматтарды тартып берген аракетин кылдым. Кимге эгер ушул участок кызыктырган болсо, төмөндө экранда номерге байланышасыздар. Баасы 14 000 доллар сурап жатышат экен.